Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биз мындан 1-2 ай алдын ушул жерден Кара Суу чайханасынын ачылышын кылган элек. Анан Кара Суу чайханасы жабылып, Химкидеги чайхана Нокен ушул жерге көчүп келди. Бакыт агамды көбүңүздөр таанысаңыздар керек. Ал Нокен чайханасынын беш бармактары аябай сонун жасалат. Буга чейин ал жакты дагы тартканбыз, анан бул жака көчүп келдик дегенден бул жакты дагы тартканы келдик. Бул жер Смирновская, дом 2, Римская, площадь Ильичадан келе тургандарга мына 567, 340 автобустар ушул жерге келет. Анан Авиамоторнаядан келчүлөргө 759 автобус менен келсеңиздер болот. Парковкалар боюнча мурдакы видеодо айткан элек, могул жак чечиле элек, чечилип калса, бул жака дагы киргизген болот депчи. Кудай кааласа, туугандар, чечилди, бул парковкадан чечилди. Эгер түнү келип ушул жерде парковка таппай калсаңыздар, эгерчи келесиздер дагы, Нокен чайханасынан келдим десеңиздер, охранниктер ачып берет, кире бересиздер. 24 саат бою иштейт чайхана. Кайсыл убакта болсо дагы келип чай ичип кетсеңиздер болот. Эң эле бир жакшы арзандатууларын силерге айтып берейин. Аштардын килограммы 2000 рубльдан. Ак күрүч дейсиздерби, девзира күрүч, өзгөн күрүчтөн дейсиңерби, төрт чай, чай бекер экен. Төрт салат, төрт нан ушул Нокендин атынан сиздерге подарок болот, кудай кааласа. Жүрүңүз, Бакыт ака, учурашып коелук эми. Ассалам. Тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Бул жака көчүп келдиңер. Көчүп келип алдык. Центрге жакыныраак, а? Центрге жакын. Метродон бир аз алысыраак экен. Центрде бирок. Анан парковка могу жагына кое бересиздер. Могул жак бесплатный, туугандар. Бесплатный парковка. Ооба, бесплатный. Жанагы айткан автобустар могул жерге келет экен да. Остановка Кемпир бул турган жер. жерге. Ошол жерде. Ушул жерге келет. Чайхана 24 саат иштейт, кудай кааласа. 24 Жүрүң. саат иштейт, кудай кааласа. Тааныштыралык. Бул жагы парковка. Бул жакта. Монда койсо дагы болот. Ичкери кирсе болот. Анан, туугандар, бул жердин поварлары баардык нерселери алмашыптыр. Поварлары алмашыптыр. Мына. Эсиңизде болсо, мурдакы видеодо мен ойно бердим эле бир эки өнөрлөрүмдү көргөзүп деп калайынбы. Мына, туугандар. Өзгөчөлүктөр киргизипсиз, а? Иште өзгө. Барды башкача кылыпсыздар, Ооба. баштан жаңылап. Бул жактары отура турчу жерлер, бир 5-6 адамдай болуп отуруп, ушул жерде аш жесеңиздер болот. Мындай үй бүлөлүү келип отурсаңыздар болот, мындай жекече. Бул жактар кандай? Ыс чыгарганы, куран окутуу, Ооба, куран окуткан, ыс чыгарса, маслихат аштары, Болот. башка, жоро жолдош, айылдаштар, а? Болот аларга дагы. Тоо өткүзүп келип жегендер, аш өткүрүп, Ооба. мына ушул жерлерде отуруп бир Мындай 40тай. Экинчи этажга чыкса болот. Экинчи этаж дагы бар, ооба. Экинчи этажы где-то бир 30 адам место бар. Жүрүң, экинчи этажга чыгайлык анда. Бул жана чымчыктарыңыз сайраганын угуп калдык элек. Чымчыктарды Тынч сайратып калдык, а? койдук. Экинчи Анан этажда. могул жерде суусундуктар бар, туугандар, бул өзүнчө бар. Оплаталар наличный, карта, баардыгы, баардык жагынан төлөсөңүздөр болот, ушундай жер. Мен эми бул ашкана жагын көргөзбөсөм деле, мурдакы видеодо эки жолу тартып көргөзгөнмүн. Баардыгы таза, туугандар. Текшерип киргенбиз мурдакы видеодо. Бул чымчыктар уктап калган окшойт, а? Мына. Могул жерде өтө жакшы сайраган бир чымчыктар бар эле. Жана келгенде сайрап атты эле, тартып алып алыппыз, а? Мына ушундай. Бул жерге ошол кечээ күнү 30дай жамаат келип, аш өткүрүп, куран окуп кетишти деди. Даяр место да, мындай айтканда. Экинчи этажы. Нокен ашканасынын ушундай тамактары бар. Люля 200, кусковой 250, шорбо 250, малдыкы, койдуку. Казан кебаб? Казан кебаб 450. Мантыларчы? 250дөн. 250дөн. Эт манты, ашкабак манты, беш бармак 300дөн, казысы менен 350дөн. 350дөн. Мага мен көптөн бери ушул Ашкабак манты жей элекмин негизи, ачык элечи. Бир ошодон бир көрөлүкчү. Ашкабак. Бисмилла. Ашкабак манты сүйгөндөр, мына сиздерге жакшы жаңылык. Кудай кааласа, келип жеп кетсеңиздер болот. Бул тамактар мен өзүм эле эмес, азыр төрт бала болуп ичебиз. Эми мен тартып алганга, силер көргөзгөнгө өзүм эле отурам бул жерде, мына. Даам оригинал экен, даам оригинал, айылда жегендей экен да мына даамычы. Постоянно эле болобу бул? Постоянно болот эми, кудай кааласа. Доставка барбы, жокпу? Пока доставка жок, бир айдын ичинде аны дагы уюштурасыңар, кудай кааласа. Кудай кааласа. Туугандар, Нокен мурдакы жерине барып, биз беш бармагын жегенбиз. Беш бармак аябай сонун, аны көргөзбөй эле коеюн. Бирок манты жакты чынында. Мантыдан ал. Манты жакты, келиңиздер. Шашлыктан көргүлө. Кускойдон бир көргөзүп коеюн силерге, мына элдер көрсүн чындыгында. Беш бармактан көргүлө. Бисмилла. Баасын канча дедиңиз? 250 кусковой. Бисмилла, кана, туугандар. Даамы сонун. Кана, калачай. Пай, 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 пай деп кой. Даамы сонун экен. Эттери жумшак. Бул казан кебаб, казан кебабтан. Этиңер башкача го, а? Малдын эти. А, И койдун эти дагы бар. Бисмилла, чё-то бир баягы тоодо күнгө какталган эттей көрүнөт да, бир жейликчи, ака. Бисмилла, мына. Казан кебаб башкача экен чындап. Чындыгында бул этти кактыргансыңар эми этти. Этти мандаринден алабыз. Мандарин lazım, точно. Халал, 100%. Даамы башкача экен да. Күнгө какталгандай. Мына монуңуз кандай? Майда мантыбы, кандай? Бул майда манты. Бул российский майда манты окшойт, да? Ошондой окшойт, повардын фантазиясы да бул. Бисмилла. Туугандар, аппетитиңерди ачып койдум окшойт. Келсеңиздер болот. Чайхана Нокен 24 саат бою кызматта. Ким келбесин, чайлары абсолютно бекер болду, кудай кааласа. Группадан группага таратып, поддержка кылып коюңуздар. Башка жактан деле өткөрүп жүрөбүз, башка жактан деле чай ичип жүрөбүз. Келип атайын жеп кетиңиздер. Чындыгында мен сунуштайм, туугандар. Мен могу казан кебабы мындай даамдуу экен. Могу мантысы аябай сонун экен мына чындыгында. Бөлөк могу кусковой деле даамы жумшак экен. Эти жумшак экен кусковойлор. Ишиңиздер ийгилик. Лайктан басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.